Мына ушул сенсордук доска Чайек айылындагы Арманбек Өмүрәлиев атындагы номер 26-чы кесиптик лицейинин тигүү тайпасында орун алган. Мына ушундай жаңы жабдыктар менен кошо 3 кабаттан турган имарат жаңы толук коңдоп түзөөдөн өткөрүлүп, бүгүнкү күндө жалпы окуучуларын кабыл алды. Бактыгүл Касиянова бир топ жылдан бери ушул окуу жайда тикмечилик сабагынан билим берет. Буга чейинки шарттын жоктугу бир топ эле убакыткерчиликти жаратып келген. Эми жаңы имаратта заманбап жабдыктар менен жаңы ыкмада сабак берүүсүн уланткан турат. Бул болсо эң жакшы жетишкендик деп ойлойм мен. Анткени балдарды окутууда аябай жакшы возможностьтор берет да. Ошондой эле бул жерге только гана доска болбостон биз интернетке кирип, ар кандай жанагы биздин тармакка тиешелүү каналдарга кирип, кыздар менен мастер-класс өткөрөбүз. Ар кандай моделдердин тигилиштерин, оңой тигилиштерин азыр лайфхактар көп эле чыгып калды го, ошолордун баарын үйрөтөбүз да. Бул деген аябай мындай кызыктуу болот да, сабакчы. Район борборунан орун алган Арманбек Өмүрәлиев атындагы номер 26-чы кесиптик лицейде учурда 100-дөн ашык студент 9-чу класстын базасында 4 багытта билим алат. Алардын катарында Айзура Уланбекова дагы бар. Учурда 2-чи курста билим алып жатат. Өзү окуган билим уядагы түзүлгөн ыңгайлуулуктар алардын билим алуусуна дем берип, билим сапатын жогорулатууга өбөлгө. Бул окуу жайга жаңы эле ремонт болгон. Бизге да жакты, ремонт жакшы болду. Бизге да окуганга жакшы мотивация болду. Мурда эски болчу, кабинеттер эски, кышында үчүшүз, куртка менен отурчубуз, азыр жакшы. Бүт еврой ремонт болгон, терезелери жакшы. Жакшы үй калдык, жакшы окуп атабыз. 3 кабаттан турган аталган окуу жайда буга чейин мындай шарттар каралган эмес. Толук коңдоп түзөөгө муктаждык чоң болуп, билим берүүдө ыңгайсыздыктар жаралып келген. Үстүбүздөгү жылдын февраль айынан тарта капиталдык коңдоп түзөө иштери жүргүзүлүп, 5 ай аралыгында пайдаланууга берилди. Учурда имарат ичи гана жаңыланбастан, заманбап жабдыктар менен да толукталды. Окуу жай секторду өнүктүрүү, инклюзивдүү өсүү үчүн көнүмдөр долбоору тарабынан каржыланып, 14,925,350 сом сарпталган. Бир классык бөлмөбүзгө толук 13 компьютер мебелдери менен бир конференция зал, бир классыбызга толук окуу парталары менен жана бир классыбызга жаңы тигүүчү машинкалар менен толук камсыздандырылды. 15 сентябрга чейин кабыл алуу жумуштары узартылган. Бүгүнкү күндө окуучулар кабыл алуубуз азыр 70%ге жетти. Анан дагы 15 күндүн ичинде дагы аракеттенебиз. Учурда аталган окуу жайда билим алган 166 студентке 70ге жакын мугалим 4 багытта билим берүүдө. Алар тикмечилик, мал чарба устаты жана ширетүүчү менен энергетика. Жазгул Усубалиева, Жыңшат Улдаев, Нарын жаңылыктары, Жумгал району.